27-жарлыгынын алкагында «Жашыл мурас» баягы иш чарасы өткөрүлүп келет 2 жылдан бери. Ошол иш чаранын алкагында биздин дагы шаарынын мэри Аскар Адылбековичтин тапшырмасы менен уюштурулуп, бүгүнкү күндө, бүгүнкү күнгө чейин ушул, тактап айтканда, 2022-жылы дагы ушул биздин эл аралык мааниде жол болгон Чыңгыз Айтматов көчөсүнө 500 түп можжевельник көчөт отургузулган. Быйылкы жылдын эсебинен дагы бүгүн ошол иш чараны улантып, банктардын кызматтарынан колдоо көрсөтүлүп, дагы 400 түп можжевельник көчөтү отургузулууда. Бүгүнкү иш чарага катышып жаткан банктардын ичинен жети банкка Талас шаарынын мэриясынын атынан, Талас шаарынын мэри Аскар Адылбековичтин атынан ыраазычылык билдирип кетебиз. «Жашыл мурас» улуттук иш чарасын колдоп, өзүбүздүн эмгек жамаатыбыздын атынан мына келип 60 түп можжевельник көчөттөрүн отургузуп атабыз. Буюрса, мындай иш чараларды дайыма колдошубуз керек. Өзүбүздүн өсүп өнгөн, төрөлгөн шаарыбыз Талас үчүн мындай иш чараларды дайыма колдоп келебиз.